Коомдук телерадио берүү корпорациясынын 60 жылдык мааракесине арналган «Кесиптеш жөнүндө сөз» көрсөтүүсүндө Кыргыз Республикасынын Композиторлор союзунун, Журналисттер союзунун мүчөсү, Кыргыз телекөрсөтүүсүнүн отличниги, «Маданият тарых» телеканалынын баяндамачысы Зулумбек Жолдошевич Нурбаевдин чыгармачылык жолу тууралуу баяндалат. Зулумбек Жолдошевич 1949-жылдын 13-сентябрында Талас районундагы Көк Токой айылында мугалимдин үй бүлөсүндө туулган. Талас шаарындагы №1 кыргыз орто мектебин бүтүргөндөн кийин Фрунзедеги музыкалык педагогикалык окуу жайынан 2 жыл окуп, андан кийин Советтик армиянын катарында кызматын өтөгөн. Мен биринчи Оренбург шаарында служить эттим, кызмат өтөдүм ошол жерде. Жана кадимки эле баягы Пугачевдун сепили ошол жерде. Гагарин окуган жанагы учкучтардын училищеси да ошол жерде. Анан Урал дарыясы, баягы географияда бар эмеспи, Урал суусу, Урал тоосу деп. Анын ары жагы Азия болуп, бери жагы Европа болуп, экиге бөлүнгөн жер. Андан кийин ал жерде мен баягы сержанттык окууда окуп, анан Арменияда служить этип калдым. Калган кызматымды Армениядан өтөп бүттүм. Анан кийин армиядан кийин искусство институтуна келип кирдим. Кийин борборубуздагы Бүбүсара Бейшеналиева атындагы искусство институтунун музыкалык теория жана композиция бөлүмүн 1977-жылы бүтүрүп, ошондон баштап Кыргыз телекөрсөтүүсүндө эмгектенип келүүдө. Биринчи мен анан бүткөндөн кийин Ошко музыкалык училищага жиберип атпайбы, ошол жака ишке жиберип атат. Аякта же эч кимди билбейм, же тууганым жок, эмне кыларымды билбейм. Анан Борис Григорьевич Глухов деген мен окуткан киши бул жерде радиодо башкы редактор болуп иштечү. Баягы өзүм сумсайып келатсам, «Эмне болду?» — дейт. «Ушундай Ошко жиберип атат», — десем, «Эч жака барбайсың», — деп. Анан мен анын окуучусу болуп калгам да. «Эч жака барбайсың, сен барып, азыр барып телевидениеге же болбосо радио, экөөнүн бирөөнү иштейсиң», — деп эле кетирбей койду. Анан баягы жиберген кагазды өзгөртүп, телевидение, радио деп туруп, анан бияка калтырды. Ошондо 77-жылы. Ошондон баштап мына ушул күнгө чейин. «Дарак бир жерден көгөрөт», — дейт. Качан көгөрөм деп жүрөм, көгөрүп деле жүрөм, кудайга шүгүр. Андан бери 41 жыл өтүптүр. Мына ошо телевидениеде эмгектенип атам. Зулумбек Нурбаев менен, калп айтпасам, 1977-жылы экөөбүз ушу КТРдин эшигин бирге аттадык. Анан бул музыкабет катары, анан музыканы жакшы билет да. Бул музыканын жанрларын жакшы билет, инструменттерди жакшы билет, оркестр деген эмне экенин билет, композитор деген эмне экенин билет. Анан бул чындыгында эле бизден алда озуп чыкты журналист катары. Ошол учурда ушу КТРга бир жакшы, музыка жагдайын жакшы билген журналист, комментатор керек болуп аткан экен. Ошонун ордун толуктап калды десек, мен жаңылышпайм. Кийинчерээк Орозова деген жетекчибиз чакырып, ал кишиге тапшырма берген экен: ушу эстрадалык жанрды дагы көтөрүш керек КТРда. Ал учурда эстрадалык жанр деген жалгыз эле ушу Чорок Ажамдаровдун оркестри жөнүндө көрсөтүүлөр болор эле да. Башка эстрада менен ырдаган адамдар жөнүндө берүү, айтуу жок болчу да. Анан ушу Зулумбек келип айтып калды: «Менин бир жакшы проектим бар, ушуну иштебейликпи?» — деп. Анан биз чыгармачылык топту түзүп калдык. Анын ичине мени кирди как режиссер катары, алып баруучу катары Жолдубай Кайыпов кирди, сырттан Гүлсара Ажыбекованы кирдик и кээ бир учурларда киноактриса Айтурган Темирова да болуп атты. Анан мына ушулар чогулуп туруп, ушу эстраданы көтөрүү багытында «Ырдайлы, достор, ырдайлы» деген жакшы проектин ачты да. Ошол кезде жанагы ыр сүйгөн чөйрөдө журтчулукка абдан таанымал, күтүп күсөп көргөн бир чоң чоң көрсөтүүлөр бар эле. Анан ошол көрсөтүүлөрдүн уюштуруучусу, тартуучусу, автору Зулумбек байке болуп чыкчу да. Качан болсун ушул. Айрыкча булар ушу майрам күндөрү чыга турган, майрам күндөрдүн көркүн чыгарган көрсөтүүлөр болчу да. Зулумбек Жолдошевич биринчилерден болуп «Ырдайлы, достор, ырдайлы» эстрадалык программасын эфирге чыгарып, республикада эстраданын калыптанышына өбөлгө болгон. Бул программа 20 жыл экрандан түшкөн эмес. А тургай «Ырдайлы, достор, ырдайлы» эстрадалык программасы үчүн Жолдубай Кайыпов атайын акын Эркин Тазабековдун сөзүнө ыр чыгарып, эфирге алып чыккан. Биздин сөздөр бүтпөй ай. Биздин сөздөр бүтпөй ай. Сансыз жылдыз жагылат, жашообузду аргылап, жаштыгы жаңырат. Эй, эй, бизге заман жылмайды, суктандырып күн айды, күлкү чачып кыз жигит, кел, бийлейли, ырдайлы. Ал эми дүйшөмбүдө кечинде көңүл ачуу көрсөтүүсүн эл күтүп көргөн. Жаңы эстрада ырлар жаралып, ырчылардын саны көбөйгөн. «Кубулжу менин ырым», «Ыр кесе» программаларын бир канча ирет эфирге даярдаган. Менин байкашымда, эң алгачкы музыкалык билими бар адамдын ошо телевиденияга келиши да. Көбүнчө эле бизде баягы журналисттер, филология факультетин бүткөндөр иштеп келген. Алардын баягы чыгармачылык деңгээлин мен андай мындай деп айта албайм, бирок бул атайын билим алган адистин келиши ошол убакта абдан керек болчу. Анан ошонун эң алгачкылары Нурбаев. Мына 40 жылдан ашык ошол жерде эмгектенип келатат. Бүгүнкү күндө болсо ал ошол ардагер журналисттердин катарына кошулуп калды окшойт. Өзүнүн аркасында далай, мына мен ошол бир 30-40 жыл мурдакыны айтып атам, андан менден кийинки канча тиги жаштар мындан тарбия алып келе жатат. Маданият менен тарыхты бириктирип турган көпүрө бул нукура таланттуу адамдар. Алгачкы күндөн тартып кыргыз телекөрсөтүүсү аркылуу музыкалык маданияттын алгылыктуу жактарын чагылдыруу, композиторлор менен аткаруучулардын чыгармачылыгын жарыялоо, залкарлардын мурастарын элге жеткирүү, бир канча музыкалык циклдардын автору жана алып баруучусу катары телекөрүүчүлөргө таанымал болуп келген. Биздин азыркы лирик композиторлорубуздун көпчүлүгү мына ушул Мукаш Абдыраевичтин таасири астында чоңойгон десек дагы жаңылыштык болбос. Эми оюнчулардын, композиторлордун баягы Зулумбек Жолдошевич «Мурас», «Музыкалык жолугушуу», «Жаштардын чыгармачылыгы», «Музыка дүйнөсүндө», «Камералык музыка сүйүүчүлөрүнө», «Балет сүйүүчүлөрүнө», «Жан дүйнө», «Миң кыял», «Музыка мейкини», «Залкарлар» жана башка көрсөтүүлөрдү, концерттик программаларды даярдап келген. Өзүнчө бир театрлаштырып, ошого бир жаңы жүз берип, балдарды кыймылдатып, ошонусу менен дагы элге кызык болуп атат. И балдар дагы ошонусу менен тартылып атса керек. 1979-жылы Арменияга 2,5 сааттык топтом даярдап, анда да искусство чеберлеринин программасын сунуштаган. Ал түгүл Москвага чейин концерттер даярдап жүрдүк, режиссер Бейшенбек Мамбетакунов экөөбүз. Тетиги Арменияга программа алып бардым, 2,5 сааттык. Жолдубай Кайыпов экөөбүз алып барганбыз. Ал алып баруучу болуп, мен программаны даярдап, орусча даярдап, Армениянын программасынан түз эфирге чыкканбыз. Жолдубай түз алып барып атат, биз болсо биякта монитордон тигилердин редактор, режиссерлору менен чогуу карап отуруп, эртеси күнү Ереванда экөөбүз баратсак, жолдон армяндар токтотуп, Жолдубай таанып атпайбы, Жолдубай калпак да кийип алган. «Кечээ күнү, вчера вы вели программу, прекрасная программа, такая прекрасная страна оказывается, очень такая красивая страна», — деп баары таң калышып, өздөрүнүн комплименттерин айтышып атты да. Мына бул дагы бир эсте кала турган нерсе. Анан Ташкентке, 78-жылы Ташкентке барып, баягы квалификацияны жогорулатуу деген бар болчу, ал жерден 2 ай окуп, кийин 87-жылы Москвадан Останкинодогу жанагы «Утренняя почта» деген программа бар эмес беле, Николаев алып барган, ошол программада кошулуп иштегенмин ошол жерден 2 ай. Бул мен үчүн бир топ эле багаж болду да. Мына бүгүнкү күндөгү абдан кенен элге белгилүү болуп аткан Досум Үсөн, «Кыз Бурак» деген ансамбль Оштон чыккан, Досум Үсөн Көлдөн чыккан, «Арашан» деген Ат Баштан чыккан, Миң Куштан «Наристе» деген ансамбль чыккан. Анан Өзгөндөн дагы бир ансамбль бар эле, «Кызыл жоолукчан» беле, ушундай боло турган эле. Мына ушул ансамбльдердин бутунан тургузуп, бүгүнкү күнгө чейин вот мыкты болуп келишине мына ушул Зулумбектин эмгеги зор деп айтсам жаңылышпаймын. Бүгүнкү күндөгү жана Ысык Көлдө болуп аткан эстрада жылдыздарынын концерти, конкурстары, фестивалдардын негизин ушул ырдайлы достор ырдайлы түзгөн. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Зулумбек Жолдошевич «Маданият майданы» түз эфирдеги көрсөтүүнү 2 жылга чамалап алып барды. Аталган түз эфир аркылуу жаш композиторлордон баштап улуу классиктерге чейин, ырчылык, аткаруучулук өнөрүн жаңыдан аркалаган адистерден баштап искусство чеберлерине чейин угуучу, көрүүчүгө жеткире алган. Бул жакта болсо Керим Тураповду да жакшы билесиздер, Кыргыз Республикасынын дагы эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты. Мына 10 жыл аралыгында бирге иштеп атыптырбыз. Зулумбек агайдын аркасынан бир жаман кеп ээрчигенин же бир мындай Зулумбек байке антип койду, мынтип койду. Эми чыгармачылыкта, билесиңер, чыртылдаша кетебиз, ар кандай кырдаал болот, ар кандай жагдай болот, ар кандай мүнөз болот. Биздин кишилер жүрөк менен иштейт. Биздин кишилер көп учурда мээ менен иштебейт. Жүрөк менен иштеген учурда ошондой олку солку өйдө ылдый таарыныч, капачылык, ар кандай мамилелер болот. Анан ошол учурда ушул Зулумбек агайдын бирөөнү капа кылып койгонун, бирөөнүн көңүлүн оорутуп койгонун, бирөөнүн жүрөгүн оорутуп койгонун же бир бирөөгө мындай орой одоно мамиле кылганын деги эч кимден укпаптырмын дагы, көрбөптүрмүн дагы, билбептирмин. Мына так ушул мүнөзү менен мен ойлойм, агай кыргыз телекөрсөтүүсүнүн мына жарым кылым убакытын картайтып, ушул жерде бир жакшынакай орду менен, бул жакшы деген бир кеп экен, жакшы деп коюш, ушу бул жакшы карыйт, жакшы карылыкка жетет. Мына ошол агайдын бир калыпта зыңкыйган тейден элге болгон мамилеси менен, ишине болгон мамилеси менен жапжашынакай ушундай бир кыргыз телекөрсөтүүсүнүн аксакал карыясына айланганы бул кишинин өзүндөгү ошол таланты, дарамети, адамдык сапаты, тулку боюна бүткөн өзүнүн ошол мүнөзүнө жараша жана ошого байланыштуу болсо керек. Кийинки мезгилдерде Зулумбек Жолдошевич чыгармачыл түйшүктө бараандуу из калтырган атактуу таланттар тууралуу «Залкарлар» көрсөтүүсүнүн үстүндө эмгектенип келет. Алар аркылуу элибиздин мыкты таланттарынын кыргыз маданиятына кошкон салымдарын кийинки муундарга мурас катары калтырууну көздөйт. Музыка изилдөөчү, музыка таануучу киши да бул, ошону окуп бүткөн киши. Анан кийин бул киши ошо таалим тарбияны дагы илгерки чоң музыковедтерден алган да. Бул киши музыканын ошол кандай музыка, кайсы жеринде эмнеси бар, ошонун баарын изилдеген, бир музыка таануучулардан билим алып, анан ошонун негизинде жанагы кубул жырларын жана негизлерине редактор болуп, кандай ыр алыш керек, кандай элге жетиш керек, мына ошолордун баарын талдап чыгарып жүрүшчү да. Көптөгөн обончу композиторлорду алып чыкты бул эфирге мен деген. Анан кийинчерээк ушул балдардын баары тең ушул музыка дүйнөсүндө кыргыз элине аттын кашкасындай таанымал болуп калышты да. Зулумбек Жолдошевич кыргыз телекөрсөтүүсү аркылуу 40 жыл аралыгында жасаган эмгектери жогору бааланып, бир канча ирет диплом, грамоталар, баалуу сыйлыктар менен белгиленип, музыкалык редакциянын жетекчилиги кызматына чейин көтөрүлгөн. Зулумбек агайдын чыгармачылыгын айтып келсек, абдан кенен да. Биз бир багытты көздөп эле ошол багыттан чыкпайбыз го көбүнчө. А бул адамдын чыгармачылыгы, телекөрсөтүүсүндөгү чыгармачылыгы абдан кенен да. Бул киши ушул жөнөк элдик фольклордон баштап баягы эстрадалык, андан кийин баардык музыкадагы баардык жанрды абдан кенен билген адам да. Ошондон дагы жана бийик дүйнөлүк классикалык профессионалдык искусствону дагы абдан кенен түшүнгөн адам да. Үч уул, бир кыздын камкор атасы, үй бүлөсүнүн тиреги, иштеген ишинде адамгерчилиги, маданияттуулугу менен өзгөчө айырмаланган өз кесибинин устаты Зулумбек Жолдошевич ыр кайрыктарын абазга салып ырдаганга дагы убактысын бөлдү. 1000 ай 84 жыл, кудай берсе, адамдын асылдыгы бийик болуп. Музыка таануучу, Кыргыз Республикасынын Журналисттер союзунун, Композиторлор союзунун мүчөсү Зулумбек Жолдошевичке кесиптик майрамы менен куттуктап, чыгармачыл мындан аркы дагы ийгиликтерди каалайбыз. 100гө чыкса тойсун деп, ага кошуп бир ай берсе, бир ай берсе.